Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 31-январь 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, бүгүнкү азыркы чыгарылыштарда сиздерге бээлердин жана байталдардын жана ошондой эле бооз бээлерди дагы тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Досум, канча деп атасыңар? 80. Бээ тууган элек буга чейин? Үчтү тууган бээ. Азыр бооз, бооз эмес, билине билинбейби? Билбедим. Базар канча сурады? Эми эле келдик дейт. 80 000 сом кеми бар деп атат. Азыр эмнеде дагы баа болуп атат экен. Ушул сатылган болсо, тартып көрсөтөлү. Алындыбы, ака, же сатасызбы? Канчага алдыңыз? 100 000 сомго алыныптыр. Мына, бооз бээ экен, жош бээ экен. Караңыздар, жош дейт, жетелеп кетти. 100 000 сомго алыныптыр бооз бээ. Урматтуу агалар, эжелер, бүгүн көпчүлүктүн суроолору боюнча Өзгөн базарында чөп базарды тартып келдик. Азыр ушул жерден дагы чөптүн бааларын бир аз сурап, маалымат берип кетели. Мына портретте кимден экен, ака? Силерденби? Канчадан болуп атат чөп? Силерден эмеспи? Билбейм. Жок, жок. Биз аны сурайлы. Сурай деп келдиңиздерби? Жакшы, сурайын деп келдик дейт булар дагы. Азыр эмнеден мына чөптөр дагы келиптир. Бүгүнкү күндө чөптүн баалары канча болуп атат? Чөп канча болуп атат, ака? Чөп 160 болду. 160 сом ушул. Эң начар чөбү. Бул эң начар чөп. Эң начар. 160 сом эң начар чөп экен мына. Кайсы канал? Бай ТВ. Байтыл. Бай ТВ. Беделер барбы? Беделер бар. Канчадан болот беделер? Беделерин дагы деле 250ден болду. Дагы деле 250ден короз, а? Беденин корозу 250ден. Кайсыл? Жолдо 230дан сатылдыбы? Мына кимден экен, ака, сизденби? Жок. Кимден, сизденби, ака? Жок, мен. Мына экинчисичи? Бакал. Бакалбы? Алабыз деп жүрөсүз. Көпчүлүгү алабыз деп жүрөт экен. Ээлери негедир жокко. Ал ушу четтен да тартып көрсөтүп кетели. Ага, чөп канча болот? Бедеби, чөппү? 220. 220. Беде аралашпа? Беде аралаш чөп экен. 220 сомдон дейт. Оптумга деле. Оптумга деле 220дан дейт. Ага, мына чөп сиздерденби? Канчадан болот? А? 190дон болуп атат экен мыналар. Жакшы. Мынау сизденби, ага? Ушул жерде бирөөнүкү 200 сом болот. 200 сомдон болуп атат. 200 сомдон болот экен, эспарсеп экен. Бүгүн негизи чөп жакшы көп чыгыптыр бүгүн. Чөп көп экен. Мына чөп кимден, сиздер эмеспи, ага? Эсиби? 230дан деп атабы? 250, 230дан берем. 250 сомдон деп атат экен өзү. О, 230 сомдон берем деп атыптыр. Беде экен, а? Беде. Жакшы, көк беде экен. Мынау чөп бедеби? Беде, беде, биринчи орун беде. Канча достор? 220. 220 сомдон биринчи орун беде. Жакшы. Бүгүн балалар өзү ушул 250 деп ошондо түшүп атат экен. Беделер канча болот, ака? Канчадан болуп атат? 250ден. 250ден беделер. Камит беремен деп. Кемит берем деп атат экен 250ден. Оптумасы. Оптум алса эгер. Мынау чөп сизден баба? Чөп. Чөп канча болот, ака? 180ден болот экен. Баягы эмелер айткандай, мындай сал ылдыйраак чөптөр да. Ылдыйраак чөптөр 180ден болот. Мына. Мына чөптөр канча болот, ака? Эсперсаппы? О, ака. Эспар 190 сом эспарсеп. Эспарсеп 190 сом болуп атат экен. Жакшы. Мына пакал 150дөн сатылып кетиптир уже, жүктөп атышат пакалды. Мына чөптөр канча болот экен бурчтагы? 180. Жүз эмес, 180, 100 деп атабы? 180, 190дон деп атат экен. Мына жерде дагы көк беделер бар экен, 230дан болуп атат экен беде. Болушу, а? Болушу. Болушу 230дан болуп атат экен мына, көрүңүздөр. Жакшы беде экен мына, көрүнүшүнөн эле билинет го. Көрүп 230дан бүгүнкү күндө баалар. Мына, урматтуу агалар, сиздер бүгүн Өзгөн базарындагы чөптүн бааларын билип кеттиңиздер. Эгер сиздерде да сатылуучу чөптөр болсо, комментарий жазсаңыздар, кимге керек болсо, ошол комментарийден дагы карап, сатыла турган чөптөрдү алышат. Ошентип бири бириңиздерге жардам бериңиздер, өтө жакшы болот. Мына байталдар да сатылат экен. Беркинси 75 000 сом экен ушул. Наркынысы 80 000 сом болуп атат экен. Экөө тең байталдар. Базар канча сурады, аба? 70 сурап атат ушуну. Мына, 70 сураптыр базар. Наркы. Бунда да 70 сурап. Муну деле экөөнү 70тен сураптыр, бербедим дейт. Кичине кошсо бересиз. Сен кошсо. Кичине кошсо берет элем дейт. Жакшы, базарыңыз берсин, ака. Бышты байталдар экен. Мынал боз бээ да сатылат экен, 100 000 сом кеми бар деп экен. Базар канча сурады? Азыр келдиңер. Базар сурай элек дейт. Боз экен, 100 000 сом деп атат экен, кеми бар. Наркынысы кысырбы? Жаш бээ, канча? Жазга бышты болот экен. Акчасы канча? 80 000 сом. 80 000 сом дейт. Мына, жазга бышты болот экен. Ака, бээби канча дос? 90 отам. 90 000 сом деп атат экен мына. Кеми бар. Бирок кеми бар. Өтө сонун көрүнүшү, вид дагы жакшы экен. Базар канча сурады? 75 сурады. 75 сурады, бербедиңиз. Бул тууганбы же жаңы ачмабы? Жок, тууган, бир тууган. Бирди тууган бе? Бирди тууган экен. Жакшы. Мына артынан дагы көрүп коюңуздар. Канча болсо, ака? 80 деп. 80 000 сом. Боозбу? Кысыр. Кысыр. Канчаны тууган, ака? Жетини тууган. Жетини? Жетини тууган бээ экен. Кысыр экен азыр. Базар канча сурады, ака? Базар берип атат кандай? Мына бээ боз экен да, канча деп атасыз? 75. 75 000 сом. Канчаны тууган бээ? 7 8. Жетини сегизи тууган бээ экен. Базар канча сурады? Мен укама берип кеттим. А, укама берип кеттим эле, азыр кармадым дейт. Точно билбейм дейт баасы. Сураганына көрүңүздөр. Мына боз бээ дагы сатылат экен. 110 000 сом кеми бар экен кулуну менен. Мына кулуну биринчи баласы экен, эркек ургач кулун. Ургач кулун экен. Өзү дагы боз экен, мына караңыздар. 110 000 сом кеми бар. Базар канча сурады? 93 сурады базар, бербедик дейт. Жакшы. Мына ушул бээ. Мына ушул бээ кулуну менен дагы канча, 100 000 дедиңерби? 100 000 сом кеми бар деп экен. Кулун эркек бургачыбы? Эркек. Эркек кулун экен. Канчанчы баласы? Биринчи. Биринчиси. Азыр боз эмес, билине билинбейби наркысы бээс? Жок, билбейт го пока. Билинбейт Бирок пока. Бирок боз дейт. Үйрө жүргөн да? Үйдө жүргөн эми. Үйрө жүргөн дейт. Мына жакта барбы кулундуулар дагы? Дагы бар. А. Кайсы, мына элеби? Мына кулуну бар. Канча бул? Кулун ургач экен мына. Канча достор муну? Энеси мына. А, энеси мынабы? Боз жерге тал. Мына экен энеси. Канча бул кулун менен? 100 деп атабыз мында. 100 дагы. Базар сурады муну? 91ден сурап атат. 91ден сурады декон, бербедиңер. Жок. Жакшы. Өзүнчө бейз болор барбы мыналар? Экөө боз эмес. Мына эки боз, мына менен көк. Мына боз канча ушул? 70 деп атат. 70 000 сом болот экен мына боз бээ экен. Үчүнчү баласы ичинде. Үчүнчү баласы ичиндегиси, а ичиндегиси үчүнчү баласы экен. Буюрса. Көрүңүздөр. Азыр арттан да көрсөтүп коеюн бир. Боз бээлерди да тартып кой деп суранышкан. Көрүңүздөр. Ушулар боз экен. 75 000 сом болот экен. Мына бээлер бозбу? Канчадан турсуңар? 95 000 сомдон. Канчанын ичинде канчанчы баласы болот? Бешинчи баласы. Базар канча сурады? 85. Базар 85 сураптыр ушул мына чекедеги. Азыр мына дагы мына чоң бээлер дагы чыгыптыр. Азыр мына жанагы көргөн кулуну мына наркы жерге талдын кулуну экен. Ака, мына чоң бээлер канча болуп атат? 90 000. 90 000 сом мына. Үчтү байталдар алар. Үчтү байталдарбы? Асый байталдар болот. Жазгы асый байталдар болот экен. Жаңы туумалар экен да. Үчөө бирдей. Үчөө бирдей 90 000. 85 мына кичинерээги. Кичинеси мына 85 дейт. Базар канчадан сурады? Базар ар кыл сурап атышат. Базар ар кыл сурап атат дейт. Эсимен эле түшүп калды. Рахмат, аға, базарыңыз жакшы. Канча болот? Жок, бээ канча болот? 75 000 сом кеми бар деп атат экен. Арттан да көрсөтүп коеюн. Теппейби? Мына тебет экен чекедеги. Мына. Мына? Мына алдыда тебет атат экен. 75 000 сом деп азыр эме болот экен. Мына көк бээ канча болот, ака? Көкбен 90 000 деп атам. 90 000 сом деп атат экен. Боз. Боз. Боз бээ экен. Базар канча сурады? Экинчи тушу. Экинчи тушу болобу? Экинчи тушу болот экен туса. 82 миңге алдым. 80 Кайра сатып атам. 82 миңге алдым дейт. Кайра сатам дейт. Чай пул берсе берет экенсиз. Сатам. Кичине пайда берсе сатам дейт. Жакшы. Мына ачыгын айтып койгон жакшы, аба. Жакшы айттыңыз. Мына бээ да сатылды. 88 000 сомго сатылыптыр. Мына азыр сатып алып жетелеп кетип атат. Өтө. Мына бээ кулуну менен экен, кулуну ургач экен. 150 000 сом кеми бар деп атат экен. Экөө. Экөө 150 000 сом кеми бар дейт. Бээ кулуну менен. Өзү дагы бооз экен. Мына бээ канча болуп атат? 140тан, 140 000 сомдон экен. Бооз бээлер, а? Бардыгы тегиз. Канча? Төрт баш барбы? Нерде? Мына төрт, ары жака кеткен мына алты баш. Общий 140 000 сомдон, бардыгы тегиз бооз дейт. Базар канчадан сурады? Базар канчадан сурады? Сурай элек дейт базар. 90дан бербей койду. Мынал көк бээлер 100 000 сомдон кем бар экен, үчөө тең мына. Үчөө тең бооз экен. 90 000 сомдон бербей койду дейт. Мына үчөөнү көрүңүздөр. Жакшы. Базарыңыз берсин, ака. Экинчи туңгуч. Экинчи туңуч, экөө тең, үчөө тең. Үчөө тең. Үчөө тең, экинчи тууш болот экен тууса. Азыр мына дагы. Мына бээлер канча болот экен, боозбу? Канча? Боз бээ 110 000 деп атам. 110 000 сом болот экен. Базар канча кылды? 100гө кошот. 100гө? 100гө келди дейт, бербейт. Мына. Боз бээ экен. Мына кишини кошуп кой, мына мени кошуп кой. Урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарындагы бээлерди, байталдарды көрдүңүздөр. Эгер сунуш пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.